Саламат Кубандыков Кайыңды шаарынан делегат болуп шайланган. Жашаган аймагында таза суу, канализация жана газдаштыруу боюнча маселе бар экенин айтат. Шаардын тургундары эскилиги жеткен суу түтүктөрүнөн улам, апталап тамчы сууга зар болгон учурлар көп экенин белгилейт. Көйгөйлөрүн элдик жыйында жазуу жүзүндө тапшырган. Насостор иштейт, бирок насостун нагрузка суу бергенде турбалар жарылып кетип атат, чыдабай чиригенден, эскиргенден. Ошо проблема. Үчүнчү маселе бул канализация. Тоже такая же тема. Ошо бүт эскирип, чирип калды. Кичине суук болсо эле турбалар жарылып, канализация иштебей, көп кабаттуу үйлөрдө эң чоң проблема болот да. Саламат Кубандыков сыяктуу өлкөнүн аймагынан 1072 делегат курултайга келди. Алардын катарында жаштардан тартып 80ден ашкан аксакалдар дагы бар. Алар айыл аймактардагы, шаарлардагы чечилбей келген маселелерди айтып, көйгөйлөрүн көтөрүштү. Курултайга катышкандардын басымдуу бөлүгү эркектер болду. Делегаттардын 924-ün эркектер, 148-ин аялдар түздү. 12 улуттун өкүлү катышты. 2 күн ичинде 143 делегат жарыш сөзгө чыкты. Курултайда жалпысынан 2000ге жакын суроо жана сунуш түштү. Элдик жыйында 21 кишиден турган аксакалдар кеңеши түзүлгөн. Алар мындан ары 7 багытта иш алып бармакчы. Биринчиси өлкөдөгү улуу муундар менен, экинчиси аялдар маселеси боюнча иш алып барат. Үчүнчү багыт илимий жана чыгармачыл интеллигенцияны камтыйт. Төртүнчүсү жаштар, бешинчиси мекендештер, эмгек мигранттары менен иштешет. Ал эми 6-чы багыт аймактар менен иш алып баруу. Биздин жанагы элдик курултайдын төрагасынын 7 облас 2 шаар боюнча орун басарларын курултайда эл шайлап берди, делегаттар. Демек, алар биринчи кезекте өздөрүнүн ошол аймактарды кураторлук кылат, андан сырткары бир чоң улуттук маселеге жоопкерчилик алат да. Ал эми 7-чи багыт бул элдик демилгелер борбору деп аталат. Ошо элден түшкөн ар кандай ой сунуш, идеялар, концепциялар, долбоорлор дейбизби, ошонун бардыгы мындай талдоо жүргүзүлөт. Аны турмушка ашырууга биз да көмөктөшөбүз. Элдик курултайдын жыйынтыгы менен резолюция кабыл алынган. Аталган документ толукталып жатканын элдик курултайдын төрагасы билдирди. Улуттук баалуулуктар, экономика, саясат, чек ара, тил, идеология жана башка бир катар маселелер жыйында көтөрүлдү. Айтылган сунуштар эске алынып, жакынкы күндөрү резолюция толукталып жарыяланмакчы. Ага катышкандар уюштуруу иштеринде айрым кемчиликтер кеткенин белгилеп, делегаттарга берилген 3 мүнөт аздык кылганын билдиришти. Бирок ага карабастан жарыш сөзгө чыккандар элдин үнүн президентке жеткире алды. Ел негізінен жерлерде болып жатқан мыйзамсыздықты айтқысы келді. Бірінші ретте өзгөчө ошо президент өзү ошону уюштуруп аткандан кийин демек ошону угатко деген ой менен абдан чоң критикалар деле болду. Жагынган деле сөздөр болду, албетте кээ бир адамдар ошондой көнүп калган адамдар болот. Анан алар чындыгында президент аягында өзү ошолорго жооп берди. Жооптору жакшы болду. Элдик курултай баштан аяк түз эфирде көрсөтүлдү. Ала Тоо аянтында, Ош шаарында, облустардын борбордук аянттарында лед экрандар орнотулган. Курултайды чагылдырууга 200дөн ашык жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышкан. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.